Ал арада Израилдин түндүгүндөгү Хайфа шаарында жашагандар Иран колдогон Ливандык Хезболла тобу менен ыктымалдуу кагылышууга даярданып жатышат. Бул порт шаар 2006-жылы экинчи Ливан согушунда катуу жабыркаган жана кайрадан бутага алынышы күтүлүүдө. Жакынкы чыгыш боюнча кабарчыбыз Жени Хилл Хайфадан баяндайт. Жер төлөөдөгү акыркы үмүт берчү жер. Бул жер астындагы унаа токтотуучу жай эми госпиталга айланды. Эгер Хайфа шаарына чабуул жасалса, бул ири бункерде жараат алгандар дарыланат. Качан? Качан чабуул жасалат, эч ким билбейт. Ал тууралуу көп айтабыз. Негизинен адамдар оптимисттик пикирде. Ал көпкө созулбайт деп үмүт кылабыз. Мында хирургия, төрөт бөлүмү, командалык бункер жана 3 күнгө жетчү запас да камдалган. Бул жердегилер чабуулга карата толук даяр экенин айтышууда. Израиль ар кандай кырдаалга даяр турганын билдирди. Бирок баары бир кабатырлануу, кооптонуу сезими болууда. Порт шаары аярлуу болуп турат. Ливан жана Хизболланын ракеталары жакын аралыкта жайгашкан. Кемелердин ары жагынан чек араны көрүүгө болот. Бул бомбанын убактысындай эле качан жарылып кетерин билбейсиң. Өлөмбү, үй бүлөмө жетүүгө убакыт болобу билбейм. Дрон же ракеталык чабуул жасалышы мүмкүн жана Хайфаны эвакуациялоодо көйгөй жаралат. 6 ай мурун кофе кана ачкан бул киши тынбай коркутуу боло берип коркпой деле калганын айтат. Мен коркпойм. Хайфа шаарынын мэри үчүн түндө уйку жок. Ал 20 жыл мурун Израиль Ливан менен согушкан учурда да шаарды башкарган. Өтө кайгырып турам. Жакынкы чыгышта маселени жайгаруунун башка да жолдору бар. Лидерлер болсо бир нерсени куруунун ордуна талкалоо, өлтүрүү жана согушуу тууралуу гана ойлонуп жатышат. Ошентип Хайфанын дарыгерлери жер астындагы госпиталды даярдашууда, деген менен эл аралык дипломатия да уланып жатат. Алар бул госпиталды эч качан колдонбойт деген дале үмүт бар.